Аллах Таала ыйык Куранда айтат: Кимде ким бир кыпынчалык, бир буудайдын данынчалык, бир кыпынчалык бир жакшылык кылган болсо, кыямат күнү ошол жакшылыгыны табат дейт. Кала берсе, инсан кыпынчалык жакшылыгыны дүйнөдө да табат жана акыретте да табат. Аллах Таала ошол кыпынчалык бир пенденин жакшылыгы бир таштардын бир ичине түшүп кетсе дагы, келтиремин деп айткан. Мына ошондуктан инсан Аллах үчүн эмне жакшылык кылбасын, мисалы үчүн, элдерге суу чыгарып берген болсун, мечит салып берген болсун, медресе салып берген болсун, садака кылган болсун, колунан эмне жакшылык келген болсо, ошол жакшылыктын баарын жасаган болсо, инсан ошол жакшылыктардын баарысыны эгер Аллах үчүн ыхлас менен, калыс Аллах үчүн кылган болсо, сөзсүз көрөт. Мунун жакшылыгын дүйнөдө да көрөт, акыретте дагы көрөт. Эми аяттын уландысында: Кимде ким бир жамандык кылган болсо, бир кыпынчалык бир жамандык кылган болсо, кыпынчалык бир зулумдук кылган болсо, анын жамандыгын жазасын бул дүйнөдө дагы, акыретте дагы татат. Ошондуктан кичине бир жамандык, эгер ал таштардын ичине түшүп кетсе дагы, бир жерге бир жашырынып түшүнүп түшүп калган болсо дагы, Аллах Таала аны келтиремин деп айткан. Бул шексиз, бул нерселер баарысы Аллахка жеңил. Мына ошондуктан инсан бирөөгө зулумдук кылып, бирөөнүн мал мүлкүн тартып алган болсо, бирөөнүн намысына тийген болсо же бирөөгө зулумдук кылган болсо же бирөөнү гыйбат кылган болсо, бирөөлөргө жамандык кылган болсо, ошол жамандыгы кыпынчалык болсо дагы, чоң болсун, кичине болсун, баары бир кыямат күнү Аллах Таала келтирет. Инсан жамандыгын сөзсүз көрөт. Бул нерседен качып кетүү, качып кутулуу мүмкүн эмес. Ошондуктан ар бир кадамыбызды жакшылык үчүн таштайлы, жамандык үчүн таштабайлы. Валлаху алам.